Кытайда кыргыздар жабырт камалуудабы? Кытайдагы 1500дөй кыргыз жашаган Кайыз айылында 300 киши камакка алынганы кабарланууда. Эркин Азия радиосу бул тууралуу 13 ноябрда Кызыл суулук кыргыздардын маалыматына таянуу менен кабарлады. Ал арада Твиттерде Шинжаң Уйгур автоном районунда камалгандардын арасында кытайлык кыргыз окумуштуулары да бар экени тууралуу маалымат тарады. Кытайда туугандары четинен камалып, расмий Бейжин тарбиялоочу лагерь деп атаган жайларда отурганын Кыргызстандагы кытайлык кайрылмандар да айтып жүрүшөт. Алар бул жайлар лагерь эме эле кармалгандарды кыйнаган түрмө экенин белгилеп жатышат. Кытайдын Кызыл суу Кыргыз автоном округунун Акто ооданындагы Кайыз айылында жашаган 1500дөй кыргыздын 300-ü камакка алынганын өткөн аптада Эркин Азия радиосу кабарлады. Аталган радио кайыздык кыргыз менен байланышканда ал адамдар негизсиз эле жабырт камалып жатканын айтып берген. Шинжаңда Кытайда кыргыз окумуштуулары да камалганы айтылууда. 17 ноябрда кыргызстандык активист Эдил Байсалов интеллигенция өкүлдөрү кармалып жатат деген тизмени Твиттерге жарыялады. Кытайда калган туугандары абакта экенин айтып, Кыргызстандагы кайрылмандарды азаттыкка көп кайрылып жатышат. Алардын бири 5 жыл мурда тарыхый мекенине келип, жарандык алып, учурда Караколдо жашап жаткан Турсуналы Үсөн. Ал Казакстандык кытайлык кыргыздардын көйгөйүнө көңүл буруп жатканын айтып, бирок Кыргызстандын бийлиги аларды көз жазымда калтырууда деп кабатыр. Кулжаңдагы Шаты айылынан келген дейт Турсуналы Үсөн. Атенем, туугандарымдын баары Кытайда. Азыр алар менен кабарлаша албай калдык. Бирок ал жактан кабар алгандардын маалымат угуп калабыз. Ал айылда мурда 5 мектеп бар болчу. Уйгур, казак, кытай, кыргыз, монгол тилдеринде эле. Азыр анын баарын жоюп кытай тилинде гана сабак өтүп калышыптыр. Атенемдин жашы 80ге таяп калды. Алар камалган жок. Башка туугандарым бүт камакта. Менден кийинки бир тууган иним бар эле. Аны эч жүйөсүз 25 жылга кесишиптир. Булардын эч күнөөсү жок. Тек кана кыргыз мусулман болгон үчүн азап чегип атышат. Айылыбызда эч ким деле калбаптыр. Куда сөөктөрдүн баары эле камалып, деди ал. Активист Эдил Байсалов Кыргызстан дипломатиялык жол менен кытайлык кыргыздарга жардам бериши керек деген пикирде. Биз Кытай менен түбөлүк доспуз, ишенимдүү өнүктөшүбүз, коңшубуз, деди ал. Ушул жерден ишенимдүү бир туугандык мамиледен пайдаланып, өзүбүздүн элибизге, бир туугандарыбызга бөлүшүп айтышыбыз керек. Бул жерде эч кандай күнөөсүз окумуштуулар кармалып жатат. Аларда эмне айып? Алар Кыргызстанга келген сайын Кытай элин даңазалап, Кытайдын жетишкендигине мактанып жүргөн инсандар. Алардын эмнеси динчел, буга ишенүүгө болбойт. Ошондуктан тез арада аларды боштотууну, башка боордошторубуздун тынчтыгын камсыздоону суранышыбыз керек. Биздин укугубуз бар. Анткени чектеш мамлекетте тынчтык болбосо, коңшу катары биз да сурап коюшубуз керек. Мисалы Казакстан бир жылдын ичинде бир нече жолу дипломатиялык нота жиберди. Казакстандын тышкы иштер министри жакында эле Астанада Кытайдын элчисин чакыртып алып, ушул маселелерди кабыргасынан койду. Кыргызстанда эгемендүү мамлекет болгондон кийин буга укуктуу, жада калса милдеттүү деген ойдомун. Себеби ал жакта биздин бир тууган боордош кыргыздар запкы көрүп атса, аларга ким болушат? Акыркы учурда Канада, Австралия жана батыш мамлекеттеринин элчилери Бейжинде бул маселени катуу козгошту. Бирок Казакстандан тышкары бир да мусулман мамлекети муну көтөрө албайт. Кыргызстан да ушул маселелерди эске алып, кабыргасынан коюуга тийиш. Шинжаңда миңдеген адамдар саясий тарбия берүүчү лагерлерде кармалып жатканы тууралуу кабарлар 2016 жылдан тартып белгилүү боло баштаган. Куугунтукка кабылып жаткандар саясий тарбия берүүчү лагерлерди түрмө деп атаса, Кытайдын бийлиги жарандарды кесипке үйрөтүүчү кадыресе борборлор катары сыпаттап келет. Булак Азаттык.